Assalamu alaikum urmattuu Teskabar kanalının körüşüleri urmattuu mekendeşler urmattuu Kırgızstandıklar kutmandığı kününüzdör menen. Bugün biz Oş şaarındagı satıla turgan batirler boyunca maalumat berüünü ulantıp jatabız. Bul çıgarılışı sizler üçün Oş şaarındagı Anar Kichi rayonunda jaygaşkan Anardagı 15A köp kabattuu үйүндө сатыла турган 6 бөлмөлүү penthouse боюнча маалымат аласыздар. Анда бул жердеги толук арендерди сиздер түшүнүп алыңыздар. Ош шаарындагы Черемушка кичи районунан күн батыш тарапты көздөй келгенде мына ушул Анар кичи районуна киргенде оң тарапта миллион сода комплекси, андан өткөндөн кийин Карлыгач стоматологиясы жайгашкан. Мына ушул стоматологиянын маңдайындагы мына ушул сиздер көрүп турган 18-15A домунда 5-чи кабатта сатыла турган penthouse. Бул көп кабаттуу үйдүн 1-чи кабатында офистер жайгашкан, Азия соода борбору, андан ары поликлиника, лаборатория, бильярдный клубтар жайгашкан. Ал эми бул көп кабаттуу үйгө мына ушул светофор аркылуу Карлыгач стоматологиясынын жанынан келип сол тарапка бурулуп, мына бул жактан кичи маркеттин жанынан сол жака кирип кетсеңиздер болот. Биз мына ушул кичи маркеттен өтүп сол жака бурулуп, бул көп кабаттуу үйдүн 1-чи подъездине келдик. Мына ушул 1-чи подъезден эң акыркы кабатка көтөрүлгөндө оң жактагы 12-чи номердеги эшиктен кирсеңиздер, 6 бөлмөлүү penthouse'нун ичине киресиздер. Биз көтөрүлүп чыктык. 5-чи кабат мына ушул оң жактагы 12-чи номердеги бронированный кымбат эшик аркылуу киресиздер. Мына биз бул penthouse'нун ичине кирип келатабыз. Охо. Бисмилляхиррахманиррахим. Бул penthouse'тун ээсинин иниси менин жанымда турат. Ассаламу алейкум. Алейкумассалам. Кандайсыз ага, ден соолуктарыңыз? Жакшы. Бул үйдү сатып атыпсыздар. Penthouse'ту. Ооба. Экинчи кабат кандай? Мансарт тибинде жасалганбы? Ооба. Мансарт тибинде, а? Бул зал экен, коридор, прихожка десек дагы болот. Бул жерден тепкич аркылуу экинчи кабатка көтөрүлөт экенсиздер. Бул жакта канча метр квадрат ака бул? Коридор. Примерно 25 метр квадрат. Аянтчадагы прихожка экен, потолокту көрүп турасыздар, натяжной потолок, гипсокартон, бардык люстраларды коюп койгон, чырактары жанып турат. Өтө жакшы сапаттуу үй экен. Анда биринчи эле киргенде оң тараптагы бул эшик аркылуу кирсек, бул эшик дагы сапаттуу жыгачтан жасалган эшик экен. Бул жак дарапкана. Потолокко чейин кафелдентир. Потолок гипсокартон. Асты дагы кафель болгон. Паластарыны дагы көрүп турасыздар. Килемдерини, паластарына дагы бир катар маанилериңиздер. Бул эшиктен чыккандан кийин дагы экинчи оң тараптагы эшикке кирсек, бул жак кухня. 15 метр квадрат аянтты ээлейт. Кухонный мебелдерди дагы көрүп турасыздар. Газ плита, бардык шарты бар экен. Суунун напору кандай экен бир көрөлүчү. Суунун напору жакшы. Суу жакшы. Кафелдентир, кафель басылыптыр бул жагына. Андан ары обой чапталган. Дубалга моющий обойдон. Потологу кандай потолог? Гипсокартон окшойт эле, а? Батареялар коюлуптур. Пол кадимки эле жыгачтан жасалган пол. Лак берилип жылтырап турат. 15 метр квадрат аянтчадагы кухня. Пластик терезелер коюлуптур. Эске салып коюңуздар. Бул эшиктен чыккандан кийин мына ушул дагы кийинки 3-чү эшикке кирсек, эки канаттуу болгон, ортосунда терезеси бар эшик экен. Бул эшиктен киргенде бул жак зал, коноктосуучу жай десек дагы болот. Натяжной потолок, дубалына обой чапталган. Мына бул стенканын ортосуна дагы обшивка коюп коюптур жыгачтан. Бул бөлмөнүн дагы ичинде полу жыгачтан экен, кадимки эле жыгач. Бул жакта балкону дагы бар экен. Балкондо, охо, бул жакта лентасы бар экен да бул чуркоо үчүн, ден соолук чыңдоо үчүн эки терезеси коюлган. Бул жак балкону менен
примерно бир канча десек 25-26 метр квадрат аянтка жакын экен. Бул бөлмөдөн чыккандан кийин биз кийинки бөлмөгө киребиз. Кийинки эшиктен киргенде бул бөлмөдө бул жак жуунуучу жай. Душевая кабина. Бул дагы потолокко чейин кафель басылган, асты полго дагы кафель басылган, мына угловой душ экен. Аристондор коюлган бардык шарты жасалган. Бул кабинанын аянты 2:2 экен. Узуну туурасы. Бул бөлмөдөн чыккандан кийин эң акыркы бөлмө, биринчи кабаттагы бул уктоочу бөлмө, спальня бөлмөсү. Спальня бөлмөсүнө дагы кирип, бир катар таанышабыз. Бул уктоочу бөлмөгө дагы бир кирип көрөлү. Натяжной потолок, гипсокартондон жасалган, саргыч түстөгү, өтө өзгөчө түстө жасалган спальня бөлмөсү. Люстраларын дагы көрүп коюңуздар. Мебелдерин көрүңүздөр, бул жака дагы телевизор орнотулган. Охо, бул жагы натяжной экен да дубалдары. Бардык шарттар, мындагы полу жыгач экен кадимкидей. Уктоочу бөлмө бул. Спальня бөлмөсү, стенка жакта шкафты коюп коюптур. Бардык занавескалары, пардалары бар экен. Эки пластик терезелери бар экен. Обойлорун дагы бир көрүп коюңуздар. Өтө сапаты жакшы. Итальянский, турецкий обойлордон чаптаптыр ээсинин айтуусу боюнча. Эки кишилик уктоочу кровать дагы коюлган. Бул бөлмөнүн аянты 24 метр квадрат чыгат экен. Биз андан ары чыгып, кийинки экинчи кабатка көтөрүлөбүз. Экинчи кабатка көтөрүлөрдөн мурда бул жакта жаш балдарына дагы тренировочный жайларды куруп берип коюптур. Өтө жакшы. Китеп окуучу дагы жыгачы бар экен. Бул жакта кладовкасы бар экен, эске салып коюңуздар. Кичинекей кладовкасы бар экен. Бул тепкичтерден көтөрүлүп экинчи кабатка чыгабыз. Тепкичтер жаңгактан жасалган сапаттуу тепкичтерден коюптур. Бул жак кладовканын улам десе экен, асты кафель болуптур. Дубалдарына обой чапталган, батареялар коюлган, бардык бөлмөлөрдө батареялар бар экен. Экинчи кабатка көтөрүлүп чыгып, биз экинчи кабаттагы абал менен дагы бир катар таанышып чыгабыз. Охо, бисмилла чыгып калдык. Бул экинчи кабатка чыктык. Дубалдары обойлонгон, гипсокартондон потолоктор жасалган. Ортодо мындай тумбасы бар экен бир. Ал эми бул жакта дагы экинчи кабаттын залы. Өтө чоң зал экен, коридор. Охо, бул балкон жактарыны дагы бир катар көрүңүздөр. Плазменный телевизор LG дейт. Кресло дивандары бар экен. Полу жыгачтан. Ар бир терезенин түбүндө мындай батареялар коюлган. Өтө чоң батареялар гүлдөрдү гүлдөтүп терезеге коюп коюптур. Бул жакта мындай Анаркичи районуну көзөмөлдөп карап отурсаңыздар болот экен. Өтө жакшы. Эң акыркы этажда мансард түбүндө салынган пентхаус. Оң жагында дагы кийинки бөлмөнүн чоң терезеси коюлган. Дубалдары кандай экен бул? Декор экен, бунун дубалы декор экен. Гипсокартон менен дагы уруп утеплять этиптир. Охо, көз тийбесин, көз тийбесин. Бизге дагы буйрусун мына ушундай үйлөр. Анда биз кийинки чыккандагы түздөгү кире турган бөлмөгө кирсек, бул бөлмө дагы бул бөлмө ажаткана душевая кабина экен. Бул бөлмөсү дагы полу, дубалы, потолокко чейин кафель басылган. Бул жакта дагы аристондор бар, бардык шарты бар. Бул бөлмөнүн аянты 10 метр квадрат аянт. 10 метр квадрат чыгат экен. Охо, стиральный машиналары дагы бул жерде текчелер жасап коюптур да. Кафель экен текчесин дагы. Кафельде коюптур. Натяжной потолок азаткананын ичи дагы. Эшиктери сапаттуу жыгачтан жасалыптыр туугандар. Эске салып коюңуздар. Андан кийинки бул эшиктен кийинки эшиктен кирсек, бул эки канаттуу болгон эшик. Бул дагы биринчи кабаттагы залдын эшигинде экен. Бул жактагы спальня, детский бөлмө десек дагы болот. Бул кроваттын астынан дагы кладовкалары бар экен. Дубалдарына обой чапталган, потолок гипсокартон, люстралары коюлган. Бул бөлмөнүн аянты 17 метр квадрат экен.
Мебелдери дагы бар экен мына. Бир катар көрүп коюңуздар, мебелин көрүңүздөр. Бардык шарты менен таанышып чыксаңыздар өтө жакшы. Андан ары түз киргенде бул жакта дагы 2 канаттуу эшик, 3 канаттуу дагы болуп кетет экен. Бул жагы балкон. Балкондо дагы отуруп чай пай ичип жаш балдар сабак окуганга өтө ыңгайлуу шарт түзүлгөн. Бул балкондун аянты 8-9 метр квадрат чыгып калат экен. Батареялары дагы коюлган. Охо, китептин түрүнөн бар экен бул жерде. Куран китептер бар экен, дин боюнча китептер дагы бар экен. Бул бөлмөдөн чыгып биз эми кийинки бөлмөгө аттанайлы. Бул 3-чү бөлмө, оң жактагы эшиктен киргенде бул бөлмөнүн аянты дагы 17 метр квадрат чыгат экен. Бул дагы өзгөчө түстө жасалган, потолоктору дагы өзгөчө жасалган бөлмө экен. Бул бөлмөдө дагы стенканын ичинде экен шкафы. Стенканын ичинде болгон шкаф. Охо, бул жакта сейфтер өтө чоң экен бул шкафтын ичи. Кладовка деп койсок дагы болот. Өтө чоң экен. Жасалышы жакшы. Андан ары балкондун дагы бир катар сиздер менен көрүп чыгайлы. Бул үйдү канчалык көргөн сайын дагы аздык кылат экен. Бул балкондун аянты 6 метр квадрат чыгып калат экен. Бул жакта дагы детский столдорду коюп коюптур, 2 терезе коюлган бул бөлмө. Балконго дагы батареялар коюлуптур. Дубалдын ичинде мындай полкаларды жасап койгон. Охо, бардык жерде полкасы бар экен да. Бир дагы лишний буюм калбайт экен бул жерде. Бардык жерге буюмдар батат экен. Өтө жакшы жасалыптыр туугандар. Потолокторуна маани бериңиздер, мебелдерине маани бериңиздер. Бул бардык бөлмөлөрдүн полу жыгачтан жасалган, лактап койгон. Кийинки бөлмөгө биз дагы кирип, эң акыркы бөлмө менен тааныштырсак, бул бөлмө дагы өтө чоң бөлмө, уктоочу бөлмө десек дагы болот. Ачык түстө обойлор чапталган. Терезелерини көрүңүздөр, өтө чоң терезе, биринчи залдан сиздерге көрсөткөнбүз. Занескалар дагы өзгөчө экен бул, башкача. Охо. Потологу гипсокартон. Гипсокартондун сыртынан обой чапталган окшойт. Бул бөлмөнүн аянты дагы 25 метр квадрат экен. Бардык паластар бар экен, бардык шарттары бар. Бул бөлмөдөн чыгып биз кайра бул жактагы залга, же болбосо коридорго, өтө чоң зал экен, көрүп турасыздар. Бул залдын аянты өз эле бир 100 метр квадратка жакын экен, балкондору менен кошуп эсептегенде. Бул үйдүн мебелдери кандай болот? Бардык условияларыны, өздөрүнүн баасыны, ээсинин телефон номерлерин бир катар жарыялап, сиздерге жакшы маалымат менен, жагымдуу, кулакка жагымдуу болгон маалымат менен жарыялаганга аракет кылабыз. Бул пентхаустун ичи менен толук түрдө таанышып чыктыңыздар. 6 бөлмөлүү пентхаус, биринчи кабатында дагы, экинчи кабатында дагы азатканасы, дааратканасы, душ, душовой кабиналары бар экен. Сиздер бардык шарты менен таанышып көрүп чыктыңыздар. Балкондорун дагы көрүңүздөр, бул жакта мебелдерине дагы бир катар көз жүгүртүп, маани берип карап коюңуздар. Бул тепкичтери дагы өтө өзгөчө жаңгактан жасалыптыр. Ака, бул мебелдери кандай болот анан? Сиздер айта турган суманын ичиндеби, кандай? Ооба, калабы бар мебелдер? Мебелдер калат да, бир эле телевизор, холодильниктер кетет, так холодильниктер дагы калат. Кухонный мебелдер калат. Стиральный машиналарчы? Алар кетет. Алар кетет. А бытовой техникалар кетет экен, а? Бытовой техникалар кетет экен, килемдер кетет экен. Занавескалар кандай экен алардын? Ансы өздөрү сүйлөшөт, а? Ооба. Өздөрү сүйлөшөт. Мебелдери калат экен негизинен туугандар. Мебелдери калат экен, бардык шартты түзүп коюптур. Кенен келесиздер, шытыр акчасын санап туруп, нотариуска барасыздар. Бул батирди, пентхаусту өзүңүздөрдүн атыңыздарга өткөрүп, жашасаңыздар, жакшы жашоо жүргүзсөңүздөр болот экен. Баасын канча деп атасыздар ака? Баасын 100 000 доллар деп атам. 100 000 доллар. Кен бар? Кен бар. Кичине сүйлөшөсүз да? Реальный клиенттерге сүйлөшөбүз дейт. Документтери кандай экен? Бар жок бар, кызыл китеби.
Кызыл китеби бардык документтери бар, а? Бардык документтери бар экен. Ээсинин телефон номерлерин жазып коюңуздар. 0550 менен 40-44 02. 0779 менен 11-10-66 телефон номерлери. 0702 менен 87-57 07 телефон номерлерине чалып, ээси менен байланыша аласыздар. Бул батир менен биз 6 бөлмөлүү пентхаус менен толугу менен таанышып, баасын жарыялап, телефон номерлерди жарыялап чыктык. Анар кичи району 15 А көп кабаттуу үйү 12-чи батир. Биринчи подъезден кирет экенсиздер. Бул жакта батир көп кабаттуу үйдүн алдындагы шартты дагы бир катар жакшылап көрүп, назар салып, маани берип койсоңуздар болот. Бул жагында дагы парковкалар бар экен. Баасыны 100 000 доллар дейт. Кеми бар. Бардык документтери бар экен. Ээсинин телефон номерлериге чалып байланышып, чалып сүйлөшүңүздөр. Кийинки чыгарылыштарга чейин аман туруңуздар. Биз кайттык тууганар.